Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, Армак Бишкек каналыбыздын катталуучулары, лайктан басып, каналга катталып кетиңиздер. Бүгүн биз Сокулук, мынакей, Бишкектеги Сокулук мал базарын тартып көрсөтөбүз, жылкы базарын, аттарды тартайлы. Ушул көк аттан маалымат алайлычы. Ассалому алейкум, баасы канча экен? 250. Жашычы? 5 жаш дейт, туугандар. Мына көрүңүздөр, буту, колдору тазабы? Буюрса, таза экен. А улагы барбы? Бул жака бир аз буруп коюңузчу. Болду, болду, э? Улагы барбы? Универсал дейт, туугандар. Номер айтабыз: 0500 менен 20 33 93. 20 канча дейт, угулбай калды. 20 33 93. 20 33 93. Ушул номерге ушул көк ат жакса, чалып кайрылыңыздар, толук маалыматты ээсинен алгыла. Туугандар, биз ушундай барып көк аттан. Аба, ассалому алейкум, баасы канча экен? 350. Мына, туугандар, бүгүн жакшы чоң сындуу аттар келген. 350. Жашычы? Мына буту, колдорун көрө, алтасы дейт. Бул жака бир аз буруп коюңузчу, минер жагынан көрсөтөйлү. Мынакей, сооруларын. Номер айтып коюңуз, аба. 707 68 16 76. Ушул номерге чалып кайрылгыла, туугандар. Мына ушул алты азый дедиңиз, а? Мынакей, туугандар, улагы бар, үйүрү бар дейт, машалла. Мингич аттар тартайлычы. Канча болуп атат мингич аттар? 70. 170 дейт. Жашычы? Эки азый дейт, мына. Универсал. Нарыраак туруп ал, сен мен жылган сайын мага келе батпай калып атасың, э? Нарыраак бир аз сал, жыл. Номериңи айт эми. 708 92 43 80. Ушул номерге чалып кайрылгыла. Универсал ат издегенде, мына мал келген, минем, жайлоого чыгып каттайм дегендер, мына. Туристтер минип жүрөт айылда. А, туристтер минип жүрөт дейт. Жоош, жаш балага да кароого жоош экен да. Кара аттагы сенденби? Кара дейм, меники. 650. Бунун баасы 150 экен. Азыркы эле номерге чалып кайрылыңыздар, туугандар. Жашы кандай кара аттын? Эки азый дейт. Бүгүн жакшы аттар көп кирген, колдон келишинче тартып көрсөтөбүз, туугандар. Колдоп туруңуздар, лайктан басып, каналга катталып. Баасы канча экен, дос? 200. Жашычы? Алты азый дейт. Бир аз чүдөп койчу, бастырып, нары бери мына көрөйлү, мына аркаларын көрөйлү. Мына, туугандар, ат жакса, чалып сурайсыңар. Биз номерлерин алайлы. Буту, колдору таза экен, а? Айтып кой номериңди. 502 70 61 92. Ушул номерге кайрылгыла, туугандар, ат жакса. Тор атчан, дос, ой, шеп, баасы канча экен? Бияка буруп койчу, оң кара, мени карап. 250 дейт, мынакей, туугандар. Жашычы? Жаңы азый. Номериңи айт. 555 79 20 80. Ушул номерге кайрылгыла, туугандар. Мингич рабочий ат канча экен, шеп? Ошондой токтоңузчу. Бул жака күн чагылып калат ал жактан. 130. Сиз көрүп атасызбы? Көрүп атыптыр. Жашы кандай дейт? Эки азый. 130 сурап атыптыр. Туугандар, биз Аргымак Бишкек болгондуктан каналыбыз мындай ат кылганы, ээнчи кылганы, ээнчиге бээ, өспүрүм бээлерди кылганы, ушуларды тартабыз көбүнчө. Ушуга көңүл көбүнчө басым жасайбыз да, туугандар. Баасы канча экен? 180. Бул жака буруп кой. Жашы кандай? 5 жаш дейт. Номериңи айт, укам. Билесиңби номер? Билбейсиң, э? Жатка билбейсиң, э? А? Аяш атам. Аяш атаңдыкыбы? Молодец. Номерин билбейсиң, э? Канча экен торат? 400. Бир аз бияка бастырчы. 400 000 дейт. Жоон жолпу мынакей. Ат экен жаныбар мынакей. Крест кашка, мына сору кашка, буттары алаяк мынакей. Машалла. Жашы кандай болуп калат? Жаңасы. Жаңазы, машалла, туугандар. Аттын сыны, форма жайында экен. Баасын 400 000 дедиң, э? Эми бою канча чыгып калат мунун? 1,60тан бираз өйдөрөөк да. 1,60 плюс дейт. Номериңди айт. 0550. 550. 999. 999. 300. 300. Нары бери бир эки жулоолоп койчу мындай. Машалла. Эми солго кана. Солго поворотторун көрөйүнчү. Молодец мынакей. Ана ат экен жаныбар. Ушул номерге ат жакса чалып кайрылыңыздар, туугандар. Бээ сатылдыбы шөптөр? Канча болду? 180. 180 000. Боозбу? Байланган. А, байланган, этке кеттиби? Жашы кандай болуп калат экен бээнин? 7-8 жаш болду. 7-8 жаш, 180 000ге сатылыптыр, туугандар, мына этке кетти дейт, союлат экен. Мына азыр, туугандар, мына жерде сындуу бир данчак тай турат, данчакпы, породасын билебиз азыр. Могу кимден экен байланып турган? Хозяин. Аны билбейсиңерби? Кергенде. Канча баасы? 400 данчакпы? Жашычы? Привязнойбу, келгенби? Же берде элесиң? А, местный. Документ барбы? Документ жок, 400 дейт. 1 жашпы? 1 жашта. Бою канча чыгып калат? 1,50 плюс дейт. Данчак сүйүүчүлөр, азыр номерин алабыз. Кел, шеф, номер берип коюңуз. Жакыныраак келип. Катуураак айтып коюңузчу. 559 540 540. Ушул номерге чалып кайрылгыла. 1 жаштагы мына данчак тай местный экен, 400 000 сурады, туугандар. Бирок жакшы караптыр, сыны деле жакшы экен мына. Бирактан күнгө чагылып калат экен да. Мына. Бул сындуу тайбы, 2 жашпы турат, баасын билейличи. Баасы канча экен? 120га берем. 120га бересиң. Жашычы? 2 жаш болду. 2 жаш дейт. Породасы кандай болуп калат бул мындай? Бир таза кандуу бир породага окшош эме экен, а мындай көрүнүшүнөн. Бул жака буруп койчу. Баскандарын көрөйүн мындай. Мингиби, үйрөтүлгөнбү? Ууга? Каяка минип жүргөн дейсиң? Уйга минип жүргөн. А, уйгабы? Мен ууга деп угуп атым. Жок. Уй кайтарып минип жүргөн экен да. Кабак баштары жакшы экен, туугандар. 120га берем дейт. Мындай содалашып жолуна түшүп бербейсиңби? Жок, болор. Болору 120 дейт. Номериңди айт. Дос, номериңди айтып кой. 509. 509. 22. 22. 23. 23. 39. 39. Прямойдагы, WhatsApp'тагы. Мына сиястагы, WhatsApp'тагы дейт, туугандар. 2 жаштагы кунан жакса чалып сураңыздар мына. Туугандар, базарга мына капкара болгон чоң бээ кирип калыптыр. Баасын билейинчи. Баасын канча сурап атасыз? 350 000 дейт мына, туугандар. Канча жашта бул баасы? Жашы. Төртүнчү кулуну дейт. Бээ саамбы? Саам дейт. Айгырдан токтоду, токтой элекпи? Токтогон дейт, туугандар. Кулун эркек ургачыбы? Кулун ургач. Кулуну ургач экен, 350 000 дейт. Жакса, туугандар, чалып сурайсыңар, биз номерлерин алабыз. Номер айтып коюңуз. 700. 94 94 63. 94 94 63. Бээ жакса, туугандар, чалып сурайсыңар. Саан дейт бээничи. Үрктөрүн деле тартып коеюн. Арт жактарынан. Кулуну ушу ургач экен. Мына, туугандар, сатылыптыр. Канчага кетти, шеф? 232 миң сом болду. А, алындыбы? Малдыкка бердик айтып. А, мал Тууган бие. Үчтү тууган бээ мал кылганы 232 000ге сатылыптыр, туугандар. Жакшы бээ экен, тору бээ, сындуу. Жакыныраактан барып, мынакей, туугандар. Кашказы барбы, шеп? Я, кашказы бар бекен? Бар экен. Тору кашка бээ, мынакей, туугандар. 232 миң болуптур. Туугандар, өспүрүм тайлар жакка да келип калдык. Бул жакта деле аттар турат. Канча экен баасы? 200пү? Машалла, мындай чекчейген экен, а? Өзүнө жарашкан. Ошондой алысыраак туруп тура бериңиз. Мына эки буту ала шыйраак болгон, көрүңүздөр, туугандар. Жашы кандай, жашы? Туугандар, номерлерин алайлы. 3 жаштагы бышты дедиңиз, а? Бышты дейт. 3 айлык болду мингенине. А, жаңы эле үйрөтүлүп атабы? Алып минилек. А, иш көрө элек. Мына 2-3 ай эле болуптур. Жанчыш керек, жанчыш керек. Болду, болду, болду. Номер айтабызбы эми, шеп? Бери карап алып, оң карап алып айтсаңыз номерди мындай. Мына машиналар да өтүп мешать этти, туугандар. Номерин алайлы. Номер айтып коюңуз. 708. 708 менен 89. 89. 80. 80. 90. 90 дейт. Нары чүдөп коюңуз. Туугандар, жакса ушул номерге чалып кайрылыңыздар мына. Өзүнө сыны дагы жарашкан, өңү дагы, мына кашкаларын. Кароодо да бир бар окшойт, а, данчак банчак. А, данчак менен аргын дейт, туугандар. Тарбиязы келип калса Жаш бала минип керек. Жакшы экен мынай. Соодаңызды берсин. О! Туугандар, караттан маалымат алайлычы. Ассаламу алейкум, аба. Канча экен баасы? 450. 450. Жашычы? Эки азы, боючу? 1.70, машалла, туугандар, мына аттын чоңун издегендер. Эки азый дедиңизби? Нары бери чүдөп бастырып коюңузчу. Туугандар, мына. Номер айтып коебуз, аба. 702. 702. 87. 87 56 56. Ушул номерге чалып кайрылгыла, ат жакса, туугандарына. Улагы гарантия. Капкара кашка болгон 3 бутак ат кирди базарга. Көрүңүздөр. Баасын канча сурадыңыз? 350. Жашычы? 12 жаш, туугандар. Эмне иши бар мунун айгырга, улакка, шеп? А, айгырга эле коюлуп жүргөн, э? Мына. Айгырга коюлган дейт, туугандар. Мындайча айтканда, айгырга коюп иштетиптир да аттычы. Керегинче алып тур кулунду. Мынактан күн чагылып калат. Породасы, туугандар, ганновер экен. Бою канча чыгып калат? 68 го дейм. 1.68. Баардыгы чене сотулган бал. Эми номериңизди айтып коюңуз. 705 86 56 85, а? Мына ганновер породадагы ушу кара кашка ат жакса, толук маалыматты эсине чалып алыңыздар, туугандар. Ошондо, шеп, бул айгырга гарантиябы? Гарантия. А? Гарантия дейт, мынакей. Туугандар. Бүгүн аттар көбүрөөк кирген, туугандар. Күрөң аттын баасы канча экен? А, шеп. Дос. 220 дейт, мынакей. Жашычы? 3 азы. Номериңи айтып кой. 708 200 0 68, а? Ушул номерге чалып кайрыла, ушу шоколад цветте күрөң ат жакса, туугандар. Улагы барбы? Мына азыр буйруса булак сезонго аттар алынып, багылып, бастырылып деле башталган болуш керек. Сентябрлардан башталып калат да булак деле, аламандар. Баасы канча экен? 300. Бери буруп коюңузчу. Шеп. Торгашка атты. 3 буту алаяк. Кайсы эмеден көрөсүз? Аргымак Бишкектен. Аргымак Бишкек. Ошондо токтоңуз, токтоңуз. Бул атты жакта бир жаш бала минип турбадыбы? Ал башка, ал тоголок башка. Жылбаң, жылбаң, болду, болду. Мен мындай батырайын атты. 300 дейт мынакей, туугандар. А, жаныбар келип калган экен, шеф. Токтоңуз. Жашы кандай, жашы? 6 жаш дейт мынакей. Номерди айтабызбы? Бери карап айтсаңыз, ой. Мени карап, бери аттын астынан. Минип көрүп атабы? Ушунун номерин айтпайлыбы? Ат кимдики, номерин? Сатылбайбы? Сатылат, номерин билбейт экен, туугандар. Жакшы экен аттын сыны. Туугандар, могу көк тай кирип калыптыр базарга. Баасы канча экен? 300 миң дейт. Жашычы? 1 жаш. 1 жаш, машалла, туугандар. Бойлуу экен, а? Бойлуу, чоң экен. Польша, Польша. Полшабы? Аргын Полша тайбы, а? Атасы Полша дейт, туугандар. Нары жетелеп коюңузчу кененирээк. Туугандар, соруларын караңыздар. Тай жакса чалып сурайсыңар, номерин алайлы биз. 1 жашта, а? 1 жаш. Номер айтып коесузбу? 500 менен. 971. 971. Канча дейт? 101. Ушул номерге чалып, тай жакса, туугандар, сураңыздар. Толук маалыматты эсинен аласыңар. Полша аргын дейт, 1 жаштагы тай. Туугандар, көрүнүшүнөн данчага окшойт. Баасын маалымат алайлычы. Чоң экен, бийик экен. Баасын канча деп атасыз? 8000 доллар. 8000 доллар мына, туугандар. Бүгүн 8000 долларга түшүптүр ушул базарга. Породасы кандай болуп калат мунун? Данчак дейт мына. Таза данчакпы? Таза данчак дейт, туугандар. Документ барбы, жокпу? Документи жок экен. Машалла. Бою канча чыгып калат? 72 экен, туугандар, 1.72. Жашын айттыкпы? 3 жаш дейт мына. Бышты 3 жаш. Нары жетеле бир буруп коюңузчу. Бери кайтарып коюңуз эми. Машалла, туугандар. Данчак сүйүүчүлөр, көрүңүздөр мына. Болду, болду, ошондой. Кашказы бар экен мынакей. 8000 доллар. Жакса толук маалымат эсине чалып алыңыздар. Биз номерин алайлы азыр. Номер айтып коюңуз. 707 канча дейсиз? 31 45 15 74. Ушул номерге чалып кайрылгыла, туугандар. Башынан кайталап коюңуз, мен адашып кеттим. 707 31 15 74. 707 31 15 74. Ушул номерге чалып кайрылгыла. Данчак сүйүүчүлөр. Мынакей.